кыргызстанда өз мекенинде адам өлтүрүү каракчылык жана сот белгилеген жазадан качуу беренелери менен издөөдө жүргөн өзбекстандын жараны кармалды маалыматтарга ылайык өзбекстандын ички иштер министрлиги жогорудагы кылмыштары үчүн эки жылдан бери издөөдө жүргөн 1992 миң тогуз жүз токсон экинчи жылы туулган кишини кармоого көмөктөшүү өтүнүчү менен кыргызстандык кесиптештерине кайрылган эл аралык укуктук актыларга ылайык жана эки өлкөнүн ички иштер министрлигинин ортосундагы кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча өз ара аракеттенүүнүн алкагында издөөдөгү кишинин жүр жүргөн жери аныкталып кармалды учурда анын өз мекенине кылмыш жоопкерчилигине тартуу үчүн экстрадициялоо маселеси қаралып жатат